Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, урматтуу катталуучулар! Биз бүгүн мына Жалал Абад областы, Базар Коргон районуна, Акманга келип калдык, туугандар. Акмандан чыгарылыш жасайбыз. Ушул жерде бир коро, бир ээн жалаң байталдар, туугандар, сатууга чыгып атат. Азыр ушул байталдар тууралуу сиздерге маалыматты алып, сиздерге берели. Бул жерден жылда ушундай чыгарабыз, жылда ушундай бир 9дан, 10дон, 15тен чыгат. Ушул жерде дыйкандын тайлардын маалыматын алалы. Мунар, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Кандай, жакшысыңбы? Жакшы, рахмат. Ден соолук жакшыбы? Кудайга шүгүр. Байталдарыңды дагы сатып чыгарыпсың да? Ооба, байталдарды дагы, быйылкыларды дагы ошо сатууга коюп аттык эле. Ошондо бул жерде канча баш? Бул жерде тогуз баш. Тогуз баш. Тогуз баш. Баардыгы ушу жазга кунан чыкма байталдар. Жазга кунан чыкмалар, 2 жашка толмолор экен да? 2 жашка толот, 2 жашка толмолор. Кудай кааласа, баардыгы бир үйүр, бир ээн, бир жүргөн. Бир жүргөн. Ооба, баардыгы бир ээн. Бири биринен баягы адашпайт. Ажырамай немелери жок, ажырабайт бири биринен. Былтыркылар дагы ушундай оптом бир адамдарга кеткен экен да. Бир адамдарга эле алышкан, былтыр дагы, мурдагы жылы дагы. Жылда немелерин, ушу кунан чыкмаларын сатып турабыз. Кыскасы, мындай бири бирин жоготпойт экен да, ажырабайт экен да. Бири бирин жоготпойт. Булар колго жоош, баардыгын буту, колу, көзү, башы баардыгы таза. Баардыгы таза. Ооба, жем жейт, жем дагы жеп, кичинеден жем жеп чыгышты. Кышта дагы ушу өздөрүнчө бир коро болуп жүрүштү да, булар бир үйүр болупчу. Баардыгы бирдей жашта. Ооба, бирдей жашта баардыгы. Айынан бери, а? Ооба, баардыгы бир жашта. Бунун теги кандай, ата тектери? Ата теги өзүбүздүн эле ушу кара байыр жылкылардан. Кара байырлардан. Өзүбүздүн эле, өзүбүздүн кыргыз жылкы. Кыргыз жылкыдан экен да. Кыргыз жылкы. Ичинде ушу эки карасы бар, бир көгү бар унун, анан ушу тору жерделер да ушундай. Көгүн көрбөй атам. Мына ошо көк болуп кетет ошочу, мына нары караган. Кайсы? Мына ошол көк болуп кетет. Азыр эми мына жүнү өскөлөң болуп турган үчүн неме да, мына экөө чым кара мыналарчы. Мыналар чым кара. Ооба. Мыналар торулар экен. Мыналар торулар. Жакшы. Ден соолугуна жооп. Ден соолугуна жооп. Жегендерине жооп. Жеген ичкенине жооп баардыгыначы. Кыштан кандай чыкты? Кыштан эч кыйналбай чыкты. Быйыл, кудай кааласа, кыш жеңил болду. Ошон үчүн кыштан дагы жеңил чыгышты, кыйналбай. Жеңил чыгышты. Ооба. Жемден берип аттың. Ооба, аз аздан бир 300-400 граммдан жем жеп чыгышты. Жакшы. Ооба. Эми булар бунун тосуп коелучу бияка. Быйыл немеге койсо кандай болот? Быйыл койсо болот буюрса, ооба. Жылда эле эми ушу кунан чыкмада эле коюп коюшат, биз деле ошо кунан чыкмасында эле койчу элек мурда делечи. Анан эми жаш эмес, а бирок. Жаш эмес. Ооба, койсо болот, кудай кааласа. Мына, достор, дагы ушул жерде тогуз баш бар экен да? Тогуз баш бар. Тогуз баш. Тогуз. Былтыркы жылы 12, 16 чыккан. 16 болчу былтыр, 16 болчу. Ооба. Мына алдына такталды. Тайлар экен. Кунан боло турган. Ден соолуктары мыкты. Мыкты, эч неме жери жок. Буту колу таза, баары жок. Бул адаттагыдай эле дүң баада болобу? Ооба, адаттагыдай эле ошо дүң баада, ошо дүң баарына бир саталы деген ой менен дүң баада сатабыз буюрса. Дүң баада эле кетет, э? Дүң баада. Канчадан айланат эми мындай? Эми базарга салыштырмалуу арзаныраак. Арзаныраак, дүң баада болгон үчүн арзаныраак. Буюрса, ушу үйдөн, ушул жерден келип алып кетишсе боло турганы ушу 65 000 сомдон болсо сатабыз. 65 000 сомдон деп атасың. Деп атам, ооба. Эми жол жобосун кылабыз, кичине түшөбүз. Ушу жолдору бар, э? Жолдору бар. Анан мындай тандап алам дегенгечи? Жок, тандап алганга сата албайм го дейм. Себеби ушу дүңүн эле сатайын деген оюм бар. Бир үйрөнүп калган немелер экен да. Ооба да, булар баары бир коро болуп жүрүп калган немелер. Ээндери бар, а? Ээндери бар, оң кулагынан учунан шаратилгени бар. Шаратилгени бар. Баардыгыныкы, а? Баардыгында. Жакшы. Мына, достор, дыйкандын тайлары, байталдары ушулар. Алам дегендерге кайсы номерге чалыш керек? Бир Алам дегендерге 778 44 31 66. 44 31 66. Ооба. Ушул өзүмдүн номерим, WhatsApp'тагы бар. WhatsApp'тагы бар, а? Мына, достор, жалаң байталдар сатууга чыкты Жалал Абаддын Акманы. Тектүүлөрдүн да немеси барбы? Эми тектүүлөрүн айтсак болот, эми аны. Айтыштын кереги жок. Айтыштын кереги жок, ооба. Кажети жок, э? Ооба. Ошондо 65 миңден айланды. 65 000 сомдон азырактан кеми бар. Кеми болот, э? Ооба. Болду. Мына, туугандар, чалып сүйлөшүңүздөр. Кимге жаккан болсо, оптомго бир алып туруп, быйыл жайлоого коюп качырсаңыздар болот экен. Анда соодага береке болсун булар. Аха, рахмат. Иштерге ийгилик. Аха.